Саламатсыздарбы, урматтуу мугалимдер. Азыркы күндө Zoom программасына тез-тез жаңылануу келип турат. Ошондуктан бул жерде окуучуларды күттүрбөстөн өзүбүздүн сабагыбызга кантип алабыз. Анда бул жерде көрүп турганыңыздардай новый конференциянын жанында стрелка бар. Ал стрелканы бассаңыздар өзүңүздөрдүн номериңиздерди көрөсүздөр. Ошол номердин настройка личного идентификатор конференцияга басып ал жерден бир аз күтсөңүздөр, бул жерде сиздерден суроо алат. Требуется пароль конференция. Эгер буну алып кое турган болсоңуздар, паролсуз сиз жөнөткөн номер менен кирет. Андан кийин баягы зал ожиданияда күтүп турган окуучуларды күттүрбөстөн бул галочканы алып коесуздар. Күттүрбөстөн сиз баштаганда ал жерде сизге даяр ошол жерде болушат. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.